alas, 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 arbaleden kalas. Çıkış ellerinde jaŋılануунун, жаңы жашоонун башаты катары өзгөчө шаң менен белгиленген Нооруз майрамын алкагында Баатыр Алы Сыдыков атындагы Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин жамаатында алас айтылып, жергебизде анын ичинде университеттин эмгек жамаатында айда аманчылык, жылда эсенчилик болуп, көп улуттуу өлкөбүздө достуктун тоосу желберип, өлкөбүздүн ар тараптуу өнүгүшүн тилек кылган жөрөлгөлүү майрамдык салтанат башталды. Жараткан иштерибиз алга жылып, cemaatimiz ösüp ölüp iman rızkındı cumuray cürtka anın içinin bizdin cemaatka tegiz bergin tilegimizdi Tengrim bilsin ılayın. Amin. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө президенттин аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылынын алкагында өткөн окуу жылындагы пандемия шартында 2019-2020 окуу жылына карата атайын иштелип чыккан жолун негизинде видео сабактардын сынагы уюштурулган. Майрамдык салтанаттын жүрүшүндө ал сынактын жеңүүчүлөрүнө сыйлыктар тапшырылды. Мен 3-курстун студентимин. Окуудагы ийгиликтерге жетишкендигиме эске алышып, агайлар, эжекелер ушул мактоо баракчасын берди жана ошондой эле акчадай сыйлык берди. Ал үчүн агайларга, эжекелерге терең ыраазычылык билдирем. Ага улай эле ишмердик багыттары боюнча Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин окумуштуулар кеңеши аныктаган. Ишмердик багыттары боюнча мыктылары сыйланышты. Бул онлайн, башкача айтканда аралыктан билим берүүгө өткөнбүз. Ошол билим берүү аралыктан билим берүү учурунда алгач көйгөйлөр болбой койгон жок. Сөзсүз түрдө ар кандай көйгөйлөр кабылдык ал деген баягы технологиянын же болсо гаджеттердин студенттер тарабынан жетишсиздиги болуп атты. Бирок ошол бүгүнкү күндө технологиянын өнүгүүсүнүн өнүккөн заманында бүт баарын өздөштүрүү биз үчүн оңой болду. Себеби буга чейин деле колдонуп, буга чейин деле иштетип келгенбиз да. Ошон үчүн биз баарын өздөштүрүп, ал багытта бир топ ийгиликтерди жараткан дагы мугалимдер болду, окутуучулар болду. Себеби ошол аралыктан окутуу бул билим заманбап билим берүүнүн эң негизги талаптарынын бири болуп эсептелинет да. Ошол биздин ошол Кыргыз Республикасынын ошол президенти тарабынан ошол учурдагы баягы видео сабактарды даярдоо боюнча конкурс жарыяланган. Анын негизинде биздин университет дагы ушундай конкурс жарыялап, ошого арызыбызды берип катышканбыз. Ошол учурдагы биздин эмгегибизди баалап, университеттин жетекчилиги тарабынан ушундай ардак грамота, сыйлыктар менен сыйландык. Нооруздун шаңы университеттин профессордук окутуучулар жамааты тарабынан даярдалган концерт менен коштолду. Амалдуу жигитке ажалды кийик жолугат болуп, көптөн издегенибиз жерден табылып турат го дейби жигиттер. Эхе кыздар, бизге окшогон балбан белек. Жолбор сүрөк жигиттер менен сырдашканга кандай карайсыңар? Ай жигит, алгыр жигит акылына жараша иш кылат дейт. Жигиттин өзүн эмес, сөзүнө кара деген элибизде. Житкен окту аткан октабат бул. Көңүлүмө жагат деп көрүнгөн кыздын көңүлүн алып жүргөн көйрөң жигиттерден окшойсуңар ыя. Кыз бар айымдын кызы көптөйт элибизде. Жаштык бар жерде жалын бар. Жылуу сүйлөсө жылан ийнен чыгат. Жатып өлүгүчө ат өлдөйт. Туура айтамбы жигиттер? Жоор семирсе баш бербейт. Жаман сөз бербейт дейт. Алыңарга карап кычкырып, жылкыңарды чене кычкырсаңар болот. Жылынсаң төөдөн жылыл. Буйласын кармай жылыл дейт. Кайгыдан адам картаят, шаттыктан адам ташарат. Кара кыздын агынан эмес, багынан дейт. Багыңар ачылып, бардык айтып эмесе, жаман бул кыздар. Жигиттин сөз өлгүчө өз өлсүн дейт. Оозу күйгөн айранды үйлөө ичет дегендер болбосоң эле болгону. Ошону айтсам ай, бул дүйнөдө бар экени билинбейт. Жыртык болмок күйдөгү да тигилбейт. Көкүрөгүн каккылашат жигиттер биз жок болсок.
Çürürdün ki bey. Cigitler, gözlerine sezilse de bay olu, Boğazulular anımın day bay olu, karşı gözü kirpikleri kraska. Ey cigitler, biz var açım yürüşet de bay olu, torağın ey cigitler. Ay cigit, sürdün bestün, min tarafka karanız. Cigitlerin diyalogun dağız. Ertele moyunsuna verkile, biz bari bir baş egeri olalız. Toklayıdık can kız, tabiattan kızlar ula taratın. Ertele gittir, bol ula kaladın. Amalına cada kalsa tülkemez, şaytanların azgırlı kalattır. Ay cigit, cigitler semes hazır mahtansan. Advokat okşoysun araktansan. Murdundun sosu dar okuyunma. Kamur jürüp büyüşü kırıp nan yapsan. Oldu, uşul işleri jirgen bir canıgay. Kuyulaysın var köldü süzgön balıktay. Tilin erde uğusu var o cilandın. Çakkan ceri vakçe kalattay bay. Ay cigit, tok doydun. Oşol tilge bari bir könödelin. Kirpigimde irmesem çögödelin. Altıştık bağanı bağalbay. Ayal bolup kalganında körödelim. Ayal bolsu bul cigit. Iras bolmu. Jasaganı güläşçe beläş bolmu. Көңүлделе бурбаган көп жигиттер фигурасы теңиз чыгарыш болмок. Эй кыздар, чыгарган аштын даамы туз болмокму? Эй чыйра шырда тиккен ууз болмокму? Башкасын айтпай эле коёюн го, баары бир сенден сулу кыз болмокму? Dostluk, çıkarmazlık, yaşlar, babalık, alıklar. Rahat, başarılı, başarılı, bizden, gözlemek, programımızda olan tavız, sözü...